Мугалимдер менен, топ менен, коллектив менен иштеген аябай сонун. Мен жакшы коллектив топтоп алдым, жогорку билимдүү, аябай жакшы, мындай тажрыйбалуу, иштейм деген аракетчил кыздар. Аялдар менен иштөө мени шыктандырат, ар тараптан өнүгүүгө, өзгөрүүгө түрткү беришет. Үйдө деле өзү негизи бизде сөз бар эмеспи кыргызда: "Ата сырткы тон, эне ички тон" депчи. Балдардын ички жан дүйнөсүн, баардыгын ушу эне айттырбай, сездирбей түшүнөбүз да. Если она мама, она большую связь имеет с детьми, она знает найти какой подход к каждому ребенку, потому что дети все индивидуальны. Сиздердин 8-март эл аралык майрамыңыздар менен дагы куттуктайм. Бул майрам биз үчүн аябай кызыктуу майрамдардын бири. Балдар менен, кичинекей бөбөк кыздар менен биз бул майрамды аябай кызыктуу өткөзөбүз. Жашында берсин мээнетти, карыганда көрсүн дөөлөттү дейт. Ушу карыганда ушу балдарыбыздан баардык айымдар жакшы бакытты, жакшы сый урматты көрсөк.